Ноокен районундагы №77 кесиптик лицей. Аны дагы азыр. 75-, ой, 72 сунуштаганбыз аны дагы. 77-. Эх, эй, деп. Сузак районундагы Шумкар бала бакчасы үчүн кошумча корпус. Сунуштаганбыз аны дагы. Сиздер жылына канча сунуш бересиздер, ошонун канчасы аткарылат? Канча мектепти, канча бала бакчаны сунуш кыласыздар, канчасы аткарылат? Ошо боюнча маалымат бергилечи. Жылда сунуштасаңар, жылда анда курулбай эле келип атыптыр да. Бек Тураталиевич, өзүнчө менде анализ бар, ошону өзүнчө киргизип коеюнбу сизге? Алып Жок, келип сиздер берейин. бүгүн маалымат бергени келдиңиздер да. Мен сиздердин маалымат Толук. укпайын деп, мен мына чекеден өзүңүздөргө берилген кагазды сурап атам мен. Жылына декабрда, жылында, жылдын аягында, жылдын башында алабыз. Бүт бардык район, шаар, айыл менен байланышабыз. Анан ошону декабрда сөзсүз түрдө финансы министрлигине Бергендин канча пайызы аткарылат, ошону айтыңызчы. Эми акыркы жылдары абдан чоң пайыз болуп атат, жакшы. Мен ошонун толук анализим бар, сизге жөнөтөйүн жазуу түрүндө. Мына по факту суроо берсең, бири дагы жооп бере албайт. Жөн эле келди да, мынакей маалыматты мына жөн келди. Келип туруп, каякта жазып койгон кагазды окуп жүрүп үйрөнүшкөн.